How are you? I am doing good, thank you. Last time we learned numbers, and today we will be continuing learning numbers. Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Бүгүнкү сабакка кош келгиле. Мурдакы сабакта болсо 1ден баштап 100гө чейин санаганды үйрөнгөнбүз. Ал эми бүгүн болсо биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп сандарды 100гө чейин санаганды үйрөнөбүз, э. Биринчиден, биринчи деш үчүн англис тилинде first дейт экенбиз, э, first. Тамгалап окуганда кандай окулат? First, First. Сөзү эмне деп окулат экен? First, first. Экинчи деген second, second. Мына о э болуп окулуп атат, э. Second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth. 10унчу tenth, 11инчи eleventh, 12инчи twelfth, 13үнчү thirteenth, 14үнчү fourteenth, 15инчи fifteenth, 16ынчы sixteenth, 17инчи seventeenth, 18инчи eighteenth, 19унчу nineteenth. Кыргыз тилиндегидей эле, бир менен биринчинин айырмасы болгондой эле, бул англис тилинде дагы айырмасы болот экен, э. Эгерде байкасаңар, биринчи, экинчи, үчүнчү сөздөрү таптакыр бири бирине окшошпойт, э. First, second, third. Ал эми 4төн баштап 19га чейин карасаңар, thти кошуу аркылуу нчы дегенди берип жатат, э. Төртүнчү деш үчүн thти улап жатат, э. Fourth, бешинчи fifth, алтынчы sixth, жетинчи seventh, сегизинчи eighth, тогузунчу ninth, 10унчу tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth. Ал эми 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000де болсо эмне кылдык? I менен e уланат экен, анан th уланат экен, э, нчы дегенди билдириш үчүн. 20нчы деш үчүн эмне кылдык? Y, twenty дегенде y болчу эле го, ошол y түшүп калып, ордуна i коюлат экен, э. Анан e уланат экен дагы, th уланат экен. Мисалы үчүн, twenty деген эмне эле? Twenty деген 20, э. Ушуну 20нчыга өткөрүш үчүн yдын ордуна айды койдук, э. I менен e уланат экен дагы, thти улайт экенбиз. Twentieth болгондо 20нчы болот экен, э. Ошондой бул да дагы thirtieth, 30ду дагы кандай болуп атат? Ошондой эле өзгөрүш болуп жатат, э. Yдын ордуна i, анан e улап, анан thти уласак, 30унчу болуп калат экен. Thirtieth, fortieth, fiftieth, sixtieth, seventieth, eightieth, ninetieth, hundredth. 100үнчүдө болсо жөн эле thти улайт экенбиз, э. 1000инчиде дагы thти уласак, миңге, thousand деген миң, thти уласак, миңинчи болуп калат экен, э. Ал эми азыр чогуу, баардыгыбыз чогуу окуйбуз, анан үйдөн кайталагыла өзүңөр. Көп, үч жолу жазып кайталагыла, эске жакшы тутулат, э. Ошондо келгиле, азыр чогуу окуйбуз. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth, eighteenth, nineteenth, twentieth, thirtieth, fortieth, fiftieth, sixtieth, seventieth, eightieth, ninetieth, hundredth, thousands. That's all for today. I will see you in the next lesson. Have a good day. Bye bye.